барын тегиз. Ыйманду сенин саптуу адам болгон. Улууларга башын ийип, таазим кылып, кичүүнү сен энин деп сыйлай жүргөн. Элинде түрдүү уттар жашай берсин. Мен кыргыз, ал өзбек, бул татар деп бөлүнбөстөн. Достукту, ынтымакты сактай билгин. Деген өр саптар менен биз канчалаган китепти көп окусак, биздин билим деңгээлибиз ошончолук артат. Ошондой эле азыркы карантин убагында биздин бош убактыбыз көп болгонуна байланыштуу атам менен апамдын көрсөтмөсү менен биз Чыңгыз Айтматовдун Ак кеме повестин окуп чыктык. Бул чыгарманы окуп, мунун ичиндеги ар бир каарманды талкуулап, Ак кеме повестинин негизги идеясын аңгемелешип отуруп, бир күнү инимдин түшүнө Ак кеме повестиндеги бала кириптир. Анда эмесе ажигит иним түшүнө кирген бала жөнүндө айта кетсе. Ата журтка тилегиңиз ак беле, арнап кеткен эмгегиңиз көп эле. Аруу балдар, элибизде көбөйүп, ысык көлдө калгыйсыз. Ак кеме деп Нургазы түшүмө келиптир. Чыңгыз атабыздын Ак кеме повестиндеги Нургазынын атынан мен сиздерге даттанып келдим. О, адамдар, жашоо мынчалык кыйын. Өткөн күндөрүбүз бирде күлүп, бирде ыйын төгүп келет. Эмне үчүн адамдар ичке ыркылдашып жашайт? Эмне үчүн бирөө жакшы, бирөө жаман? Эмне үчүн бирөө бактылуу, бирөө шордуу? Эмне үчүн бирөөнүн баласы бар, а бирөөсү балагазар? Эмне үчүн бирөөдөн эч ким коркпойт, а бирөөдөн баары коркот? Эмне үчүн бирөө бирөөнүн маянасын бербей жеп кое алат? Кыязы, биздин аймакта маянаны эң көп алган адам байлар го, мыктылар го. Бирок таятам маянаны эң аз алат. Ошондуктан аны баары эле кордой беришет. Таятам момун деген жерик адам. Элдер аны элбек момун деп атап алышкан. Улуу дебей, кичүү дебей, жат дебей, көрүнгөнгө жапырылып салам берет. Жумшаган ишке моюн толгобой. Көздү карап туруп, өмүрүндө оозунан жок деген чыккан эмес. Кимге болбосун, качан болбосун, куп деп кызмат кылып келе жатат. Бирок таятамдын ак көңүлдүгүн баалаган эч ким жок. Сыйкычы келип таятамдын майнасын көп кылып жиберсе, анда ороз кол да, элдер да, тайынем да таятамды урматташат беле деп Нургазы түшүндө даттанды. Залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматов. Ошондуктан да адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу деп таамай айткан эмес. Эзелт деген чечилбеген улуу талаш. Кайткенде адам улуу адам болот. Уралап жок болсо да улуу талаш. Кайткенде адам улуу адам болот. Душмандан жан соголап качканда да, душманды кырып жоюп басканда да, түбөлүк чечилбеген улуу талаш. Кайткенде адам улуу адам болот. Адамзат качан чечет, качан коёт? Кайткенде адам болот, адам болот. Кымбаттуу достор жана жашөспүрүмдөр, күн сайын адам болууга ашыгалы. Кандай учур болгон учурда дагы эмгектен, эмгектенүүдөн, көп-көп китеп окуудан чарчабайлы, талыкпайлы. Чыңгыз атабызга окшоп, адам болууга